Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 20 февраль 2025, алдыда курс валютага көз жүгүртөбүз. Буюрса, рубль 96 тыйын. Андыктан чогуу көрмөкчүбүз. Мынакей жаз келейин деп калды. Ушинтип бир жумадан кийин март айы да кирип келет. Анда баштайбыз курс валюталарды. Сиздер баягыдай эле бизди колдоп, бирден лайк басып кириңиздер. Доллар 87 сом 45 тыйын, бул жерде евро 91 сом 70 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 97 жарым тыйын, түрк лирасы 2 сом 35 тыйын, юань 11 сом 70 тыйын, казак теңгеси 0.12 15. Азия трейдте доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 09.59. Бул жерге 96 тыйын болоюн деп калыптыр. Азия трейдте. А бул жерде жетигенде 96 тыйындан сатып атат. Алынышы 97 жарым тыйын, доллар 87 сом 45 тыйын. Бишкек шаарынан көрүп жатасыздар. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен саат 10:30га карата. Ар дайым бизди колдоп, видеого лайк басып, каналга катталып, комментарий жазып жаткан бир туугандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге ар дайым өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө киргизип, көргөзүп берип турабыз, туугандар. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 60 тыйын, рубль 95 жарым тыйын, сатуу 98 жарым тыйын, туугандар. Обменкада болсо кут доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 96 тыйын. Аба ырайы өтө сонун, жылуу. Финка банкты көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 95 тыйын, сатуу 99 тыйын. Казак теңгеси 0.12 тыйын. Мына ушундай болду курс валют Бишкек шаарынан 96 тыйындан болуп жатат, эң өйдө потолок. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп беребиз. Андыктан каналды жоготуп албаш үчүн катталып, эгер катталбай көрүп аткан бир туугандар болсо, коңгуроочону басып койсоңуздар, биз киргизип жаткан видеолор сиздерге биринчилерден болуп барып турат. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар, Данияр болду.